Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын кызмат өтөөсүнүн шарттарын жакшыртуу максатында 2023 жылдын 28 декабрында Ош облусунун Өзгөн районунун Саламалик айыл аймагында милициянын жаңы таяныч пункту ачылган. Имараттын курулушу 2023 жылдын августунда башталып, Ички иштер министрлиги тарабынан каржыланган. Таяныч пункту 4 бөлмөдөн турат. Анын ичинен бир канасы иш бөлмөсү болуп, калганы жашоо шартка пайдаланууга ырасталган. Таза суу киргизилип, жылытуу шарттары каралган. Буга чейин да көптүр болуп турган, эми көчүп, суук башка тоолуу аймактарда дебедим, ошо тоолуу аймактарда көчүп кыйналганбыз. Бирок азыр мына жаңы имарат, жаңы мындай жашоо шарттары менен болуп кыйналбадык. Бул аймак район борборунан 35 чакырым алыстыкта жайгашып, тоолуу айылдардын катарын толуктайт. Жаңы ачылган милициянын таяныч пункту 7 айылды тейлейт. Жаңы имараттын курулушу менен кызматкерлерге заманбап шарттар түзүлүп, азыркы учурда 2 кызматкер кызмат өтөшөт. Саламалик айыл өкмөтү негизинен район борборуна алыс болгондуктан көбүнчө ошо жергиликтүү тургандарга, бизге жергиликтүү тургандарга мына имарат түшүп шарт түзүлүп берди да. Ошол шарт арыздатуулар жеринде карап, эгерде бизге тиешелүү эмес башка уюмдарга тиешелүү болсо, ошол жерден алып, ошол биз өзүбүз жиберип каттарын жол жобосун көрсөтүп, үйрөтүп, эми кылмышка тиешеси барлар ушу жеринде чечип арыздаталы бизге тиешелүүлөрүн ушундай түшүндүрүү иштерин алып баратабыз. Ошол кылмыш буга чейинки жасалган кылмыштар боюнча талдоо жүргүзүп, кайсы жерде көп кылмыш касылат, кайсы бир эне боюнча кайсы кылмыштар жасалат, ошол боюнча дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Мал урлуктары боюнча дагы мына жеринде көзөмөл жүргүзөбүз. Өткөн автоунаалар, айдап өткөн мал жаныктары боюнча дагы мындай негизи эле кылмыштуулукту талдоо жүргүзүп, ошол боюнча жеринде түшүндүрүү иштери менен алдын алып атабыз. Каарманыбыз Рахманкул Өмүрзаков аталган милициянын таяныч пунктунда милициянын аймактык ыйгарымдуу укуктуу тескөөчүсү болуп кызмат өтөп келет. Рахманкул мырза келинчеги жана 3 баласы менен таяныч пунктун ичинде жашашат. Анда кызматкердин үй бүлөсү менен жашаганга ыңгайлаштырылып, жашоого зарыл болгон бардык шарттар түзүлгөн. 4 бөлмөдөн турат. Бир бөлмөсү ушу иш бөлмөм. Ушул жерден эле жергиликтүү тургундардын арыз муңдарын алып, ушул жерде жеринде чечебиз. Эгерде мага тиешеси жок, ошо тийиштүү кызматтарга ушул жерден жиберем. Бул жагы балдар бөлмөсү. Ушул жабдыктар менен, эмеректер менен камсыз болгон. Ал эми кийинки бул жагым ашкана. Биздин кухня, биздин чай ичүү бөлмөбүз. Ушул жерде отуруп тамактанам балдар менен. Бул жак мен кийинки бөлмө. Бул жак уктоочу бөлмө. Мына кичинекей наристем уктап атат. Бул кир жуучу машиналар, бул кол жуубуз, душ, аристон бардык жабдыктар бар да негизи. Мына жабдыктарды кир жуучу машина, мына муздаткыч жана мына уктоочу бөлмөдөгү бардык эмеректер ушул ички иштер органдары тарабынан берилген негизи. Милициянын таяныч пункту райондун борборунан 35 км алыстыкта жайгашып, ал эми тейлеген акыркы айыл райондун борборунан 50 км алыстыкта жайгашкан. Диана Нурлан кызы, Сыймык Мухтарбеков, Ички иштер министрлиги.